Aleykümselam. Assalamu alaikum. Валейкум ассалам. Сыймык Батыр. Жакшысызбы? Жақсы бuyursun. Hurmatly dostlar, buyursa biz kütkөн webinarda baştaldı. Andыктан суроолорду акырындап узата берсеңиздер да болот. Биз азыркы учурда темага байланыштуу жыйыртыга кантип даярдансам болот. Карантинде эле шылтоо болуп жатып албай, барыбыз ар бирибизге керектүү темада кенен пикирлешели. Биздин агайыбыз Секом билим берүү мекемесинде бир канча жылдан бери иштеп келе жаткан тренер, агартуучу Турат Албаев. Кош келиңиз агай. Хош болдук. Жакшысызбы байкем? Жакшы байке. Урматтуу бүгүнкү вебинардын катышуучулары, урматтуу окуучулар, ушундай бир оор кырдаалда сиздер менен көрүшүп отурганыбызга биз да абдан кубанычтабыз. Сөзсүз бүгүнкү вебинар сиздерге пайдалуу болот деген изги жакшы тилектер менен келдик. Албетте азыр сиздер дагы бул вебинардын ичинде, вебинар учурунда бизге ар кандай суроолор менен кайрылсаңыздар да жооп бергенге аракет кылабыз. Биз муну реклама кылып чыгаргандан баштап эле көпчүлүк окуучулар дагы суроолорду берип аткан. Азыр башкалар кирип баардыгыбыз мындай бир вебинарга отурукташып алганга чейин ошол Сыймык мырза сиз уруксат берсеңиз, ошо бизге келген суроолор менен баштап тура берели сөздөрүбүздү. Кандай дейсиз? Агай, биздин биринчи сурообуз бул жакта жанагы келген. Аябай жакшы суроо болду деп ишенем. Окуп түшүнүүдө дейт. Абитуриенттерден келген суроо. Окуп түшүнүүдө убакыт жетпей калыпчы дейт. Кантип жойсо болот ушул сыпатымы, ушул адатымы деп айтып атат да. Ошого кененирээк жооп берип койсоңуз, абитуриенттер азыркы учурда миңдеген журналдар, башкаларды окуп атат, бирок түшүнүк жок болуп атат да. Ошол жагын жообун айтып койсоңуз, тажрыйбалар менен бөлүшүп кетсеңиз деген изги тилегибиз. Жакшы, эң сонун. Сыймык мырза, бул суроону эске алып турабыз. Мен биринчи өзүмдү да толук кандуу тааныштырып, башынан баштай бергенге аракет кылалы. Албетте, окуу түшүнүү бул чындап эле көйгөй. Мунун да жол айткандын аракетин көрөбүз сөзсүз түрдө. Урматтуу катышуучулар, урматтуу окуучуларыбыз, биз ушул бир канча жылдан бери жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоо менен алек болуп келатабыз. Анан негизи эле жалпы республикалык тестирлөөгө мындай даярдануунун бүгүнкү вебинарыбыздын деле темасы ушул болуп атпайбы? Жанагы плюс 200 балл деген теманын негизинде кетип атат. Кантип ийгиликтүү даярданабыз деген суроо болчу өзү. Жырытыга кантип ийгиликтүү даярданабыз? Бул жалпы республикалык тестирлөөдөн жырытыда биздин алган балыбыз деле бул ар бир окуучунун өзүнүн мындай чын көңүлдөн кылган өзүнүн эмгегинин натыйжасы. Мен ушуну айткым келет эле. Албетте көп түрдүү жалпы республикалык тестирлөөгө даярдаган мекемелер бар. Анын башында мына мен өзүм да иштегем, эмгектенгем, мен сыйлаган, баалаган Секом билим берүү мекемеси бар. Ошол эле учурда аны менен тең тайлашып жүргөн Нова бар, Рекорд бар деген сыяктуу башка мекемелердин бардыгын атын атай берсек болот. Бирок ошолордун бардыгы эле ал жерде мен өзүм баш болуп, ошол жалпы республикалык тестирлөөгө даярдаган бир адис катары мен өзүм дагы баш болуп, ошол мекемелердин баарыбыз жөн гана окуучуга бир багыт көрсөтүүчү стрелка гана болуп кала алабыз. Биз болгон ошол туура багытты көрсөтүүнүн аракетин көрөбүз. Буга чейин баягы көп эле учурда окуучуларга өзүбүздү реклама кылганда мен деле айтат элем, мисалы, менин окуучуларым алтын сертификат алган, менин окуучуларым жакшы ийгиликтерге жеткен деп, бирок ошол эле учурда аркага бир кылчайып караганыбызда 110го жетпей алганда окуучуларыбыз жок эмес да. Бар. Демек, анда ийгиликке жеткирип аткан мен эмес экенмин.
азыр мына вебинарга ушул жалпы республикалык тестирлөөдөн жакшы балл алат турбаймынбы, плюс 200 балл алуунун сырын айтат турбайбы бул агай деп келген окуучуларга ушу башынан жакшылап айтып кетким келип атат. Эмне кылыш керек анда окуучуларыбыз өздөрүнүн талбаган аракетинин негизинде болоорун унутпашы керек. Анан эми сиздин берген суроого келсек, окуп түшүнүүдө убакыт жетпей калып жатат, кантип жойсо болот дейт. Бул албетте биринчиден жалпы республикалык тестирлөөдө окуу түшүнүүнүн деги эле мындай адамдын баягы мектепте кичирээк класстарда окуу ылдамдыгын өлчөйт эмеспи, 1 минутада мынча сөз окуду деп, жалпы республикалык тестирлөөдө мынтип окуучунун убактысын өлчөбөйт. Бирок 3 текст, 3 бөлүктөн турган текст келет. Бул тексттерди окуп жетишпей калуу нормалдуу нерсе, анткени көлөмү бир аз көбүрөөк болуп атат. Биз автоматтык түрдө демек эмне кылып атат, бүтүрүүчүдөн ошол тексттерди жана 60 минуттан ичинде окуп дагы бүтүп, тесттерин белгилешин дагы талап кылып жатат. Демек, бир аз тезирээк окууну талап кылат экен. Муну кантип өстүрөбүз деген суроо жатат да, бул суроонун ичинде мындай жашыруун түрдө ачык айтылбаса да, окуучу эмне кылышы керек? Муну үчүн сөзсүз түрдө китеп окууну адатка айлантып алган болушу керек. Бул күнүгө, мисалы, мен айтам, дайыма окуучуларыма эскертип айтам, азыр бул жерге да окуучуларыбыз кирип баштады, мени жакшы эле билишет. Күнүгө 20 минутта китеп минимум, эң аз, күнүгө 20 минутта китеп окууну адатка айландырып албаган окуучу, анда жалпы республикалык тестирлөөнүн ушул окуу түшүнүү бөлүмүнөн тестис аксайт. Мына айла 20 минутта күнүгө минимум китеп окууну адатка айландырып алса, бул жанагы маселе бар. Эмне үчүн жетишпей калып жатат? Ал шар окуй албаган үчүн эмес окуучу. Текстке оюн бир жерге топтой албагандыгы үчүн. Ою чачырап кетип, улам тексттен бир жерин таппай калып, адашып калып, кайра кайтып окуп, ушундай бир кемчиликтеринен улам бул жетишпей калып атат. Ал азыр 11-класстын окуучусу жалпы республикалык тестирлөөнүн текстин окуп жетишпей калды деген бул мындай абсурд нерсе, буга ишенсе болбойт. Ал болгону 11-класстын окуучусу, 5-класстын окуучусу деле ал текстти окуп жетишип коюшу мүмкүн. Болгону ал жерде бизден талап кылынып атат, текстти түшүнүү талап кылынып атат. Ошондуктан бул жерде китеп окууну нормага коюп, адатка айландырып алган гана окуучу көбүрөөк ийгиликке жетет. Бул бөлүмдөн жакшы дагы балл алат, окуп дагы жетишет, текстти дагы мүмкүн болушунча окуп түшүнгөнгө аракет кылат. Көбүрөөк китеп окуган адам канчалык көп китеп окуса, ошончолук берилген тексттерди бир окуганда, эки окуганда түшүнүп алат. Суроолор болсо дагы, суроолорго көтөрүлүп буга чейин келген суроолор болсо. Урматтуу достор, айта кетчү нерсе, суроолор бизде бул убакка чейин да келген. Андыктан сиздер азыркы учурда бул жакта комментарий калтырып суроо берсеңиздер да болот. Биз ачыкпыз. Сиздердин сурооңуздарга тактана мүмкүн болсо жакшы жооп берүүгө аракет кылалы. Агай, кийинки суроо бул жакта келген экен. Аналогия жана аны окуп түшүнүүнүн ыкмалары жөнүндө. Аналогия салыштыра албай кыйналып атат да, кантип деп элечи, мындай чочуп кээде шок болуп калат да, жана окуп түшүнүүдөн кийинчи ушундай да болуп. Жакшы. Азыр мен бул жерге да компьютериме көз жүгүртүп калдым. Мага да келген суроолор бар экен. Ошону менен аралаштырып жооп беришим керек. Эми баягы ушундай сырларын айтат экен десе, бул суроону берип калайын, балким ушул жерден пайдаланып түшүнүп калармын деген бир ой менен берилген суроо да. Бул негизи ушул жанагы атын атап өткөн окуу жайлар, анан деги эле ушул соц тармактарда мисалы мынча адам толсо ушул курсту баштайбыз, анан мынча адам болсо эле бекер окутуп коебуз деген сыяктуу бир рекламалар жүрөт. Мен дагы бир тобуна баш бактым, көрдүм. Анан мындай, урматтуу бүгүнкү вебинардын катышуучулары, Сыйма агай, сиз муну астыда келип аткан суроолорду эстеп калганга аракет кылыңыз, Мен жазып калдым. Жакшы суроо келип атат, мен таппай калбайын. Негизи бул жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоо
азыр күнүбүздө ошол баягы частный деп коебуз го орусча айтканда, жеке билим берүү мекемелерди мындай айтканда бир нан таап жеп аткан бир иши эч качан бирөө жарым жалпы республикалык тестирлөөгө толук кандуу бекер даярдабайт. Мисалы биздин дагы ушундай рекламаларыбыз болгон, дагы деле жүрөт айрым учурларда. Мисалы Upgrade KG биздин жанагы онлайн жыртыга даярдоо платформабыз бар. Бул карантинде эле эмес, бир канча жыл мурда, 2 жылдан бери эле ошол платформаны ачып иштетип, ушундай бир заман келе электе эле онлайн даярданууну жолго коюп келаткан болчубуз. Анан ошону биз ачкан кездерде деле биз эмне кылат элек, окуучуларга WhatsApp'тан башка соц тармактардан өзүбүздүн рекламабызды ушул сыяктуу кылып таратат элек. Мисалы биздин бекер курстарыбыздан пайдаланыңыз депчи. Анан бекер курстарга адам чогулгандан кийин эмне кыласың? Бардыгын бекер бере албайсың да. Бир канча бөлүмдү бекер бергенден эмне кыласың? Эми мындан нар жагына акча төлөп оку дейсиң да. То есть өзүңдү таанытып алгандан кийин. Ошон үчүн мен бул жерде вебинардын катышуучуларына айтат элем, мисалы интернеттен, WhatsApp'тан, Telegram'дан, YouTube'дан бекер окута турган каналдарды издеп убара болуунун көп деле зарылчылыгы жок. Албетте, ошол бекерлерди издеп аткан учурда эмне болот? Жакшы маалыматтарга туш болуп калышы мүмкүн. Ал жактан албетте баягы бекерге рекламалык кылып, өтө сонун маалыматтарын ошол бекер жактарга чыгарат. Андан наржагы ошол платныйга катылып кала берет. Анан аналогия жана окуп түшүнүүнүн ыкмаларын бул жерде айтып отургудай анчалык бир узун убактыбыз жок. Бирок жалпы республикалык тестирлөөнүн ушул жанагы логикасы деп коет го, алардын мындай методикасы, суроону кандай сурайт, ошол логикасын бул жерде баягы кыскача айтып кетсе болот. Биздин мектеп программасындагы суроолорго окшобогондугу менен айырмаланат. Кантип сурайт? Мисалы мектепте бир Айтматовдун Жамиля деген чыгармасы тууралуу сөз болсо, билбейм, Жамиля чыгармасы качан жазылган? Анан Жамиля чыгармасы тууралуу төмөнкү варианттардын кайсылары туура деген сыяктуу конкреттүү суроолор болсун. Жалпы республикалык тестирлөөнүн сураган методикасы кичине усулу бир аз башкачараак. Мындай адамды ойлондура турган, ал жерден бир тыянак чыгаргыдай, адам өзүнө сабак алгыдай бир суроолорду атайын ойлонулуп, ошонун үстүндө атайын мындай психологдор иш алып барып, педагогдор иш алып барып, ошондой бир негизде суралып атат. Ошон үчүн биздин бул досторубуз, вебинардын катышуучулары эмне кылышы керек? Уккан, көргөн, муну жазып алышса да жакшы болот. Балким мен ойлоп атам, азыр колумда дептер, ручкалары да бар болуш керек. Уккан, көргөн, окуган нерселерине ой жүгүртүп үйрөнүшү керек. Мисалы азыр мына жерде бир эки агай чыгып алыптыр, калпакты кийип алып эле, бир нерселерди айтымыш болуп атат. Ушул айтып аткан нерселери туурабы деген суроону коюшу керек. Эгерде азыр экөөбүз айтып аткан нерсе туура эместей көрүнсө, анда бул жерди ташташы керек да. Анда биз айтып аткан нерсе буларга пайдалуу эмес деген сөз. Туура болсо, макул, булар туура айтып атат экен десе, туура болсо дагы ойлонуш керек. Бул пайдалуу нерсе айтып атабы же зыяндуу нерсе айтып атабы? Эгерде мындай ой жүгүртө албаса окуучу, анда жалпы республикалык тестирлөөнүн келген суроолорунда кыйналып калышы мүмкүн. Ошондой экен. Сыймык мырза, дагы суроолор болсо? Суроолор болсо четинен өтө берели агай. Математика колонкалары жөнүндө маалымат дептир, бирок мен вебинардын катышуучуларынан кечирим сурайм. Агай кыргыз тилчи мугалим, ошондо эске алып койсоңуздар. Эми мен кыргыз тилчимин, жакшы айтып койдуңуз, бирок ошентсе деле жалпы республикалык тестирлөөнүн баягы жалпы маалымат айтып кетсек болот. Эми окуучулар, азыр бул жерде катышуучулар билген маалыматты кайталап коем. Колонкалар салыштыруу болот. Биздин мектеп программасына толук кандуу туура келбеген, мектеп программасында окутулбаган, бирок фундаменти мектеп программасы менен бири болот. Анткени эсеп чыгарыш керек. Эки колонка берилет, А жана Б эле колонкасы.
эки колонканы салыштырыш керек. А колонкадагы эсеп берилген сандар Б колонкадагыдан чоң болсо, А колонка туура деген сөз. Б колонкасы чоң болсо, Б туура деген сөз. Экөө барабар болуп калса, анда В туура деген сөз. Жок, экөөнү такыр салыштырганга мүмкүнчүлүк болбосо, анда Г туура болуп калат. Анан эми бул бөлүмдө сөзсүз түрдө мындай жакшы балл алып койгон, то есть 30 суроо келет колонкалар бөлүмүнөн, математиканын колонкалары бөлүмүнөн. Бул бөлүмдө окуучу эми 30дун 20-сын, 25-ин, 30-ун туура кылып койгонго мүмкүнчүлүгү бар. Анткени бул жер жөнөкөй логикалык суроолор деп эсептелет. Мындай өтө бир илимий математика эмес, жогорку математика эмес, тригонометрия эмес, геометрия эмес, алгебра эмес, жөн гана ошол баягы 4 амал менен эсепти чыгарса боло турган жер десем болот. Могу жерде да бир суроо бар. Саламатсызбы агай дейт. Бирок кээде өтө көп окуган досторубуз да окуу түшүнүүдөн кыйналышат. Кантип тереңдеп кетпөө керек? Ошону да айтып коесузбу дейт. Өтө сонун суроо, өтө сонун суроо. Бул менин оюмду окуп койду окшойт. Ушуну айтам. Туура кээде жанагы өтө көп мектепте билебиз да, мектепте өтө көп адабий китептерди окуган, мисалы сынган кылычты 2-3 жолу окуп койгон окуучуларыбыз бар да, бирок эмне болуп атат? Жалпы республикалык тестирлөөдөн барып, начар балл алып калып атат. Ошолор деле окуу түшүнүүдөн кыйналып калдык деп атат да, туура. Бул болуп жүргөн, болуп келаткан нерсе. Эмне кылыш керек? Жана дагы бир аз мындай айтып өттүм, дагы бекемдеп коюш керек. Окуп аткан китебиңизди анализ кылып окуганды үйрөнүшүңүз керек. Жөн эле окуй бербеш керек, анализ кылып окуганды үйрөнүш керек. Кантип анализ кылабыз десек, ошол анализ деле ошол текстке эмне кылыш керек? Ар бир абзацына болсун, тексттеги ар бир эмне жөнүндө болуп атса, ошолордун баардыгын азыр эле айткандай, мисалы, пайдалуубу, зыяндуубу, туурабы, жалганбы, автор кандай ой менен айтып атат муну, мындай реклама кылып айтып атабы, мындайча айтканда, же пайдалуу болсун деп айтып атабы, же бир нерсенин зыяндуулугун билдирейин деп атабы, ошону мындай анализ кылганга аракет кылыш керек. Мисалы, мен айткым келет, сынган кылыч. Сынган кылычты биз кантип окуйбуз? Сынган кылычты биз бир көркөм адабият катары окуйбуз да, тарыхый окуя эмес. Көркөм адабият катары. Аны окуган сайын мындай бир жанагы патриоттук сезимибиз көтөрүлүп, ой, биз аталар укмуш болгон турбайбы деп мындай бир толкундануу менен башка бир нукта окуйбуз да. Эгерде сынган кылычты деле ошондой анализ кылып окуганыбызда, ал жерден да ала турган биздин көп сабактарыбыз бар эле, чыгара турган көп анализ кыла турган көп нерселер бар эле, бирок биз аны эмне кылып атабыз? Жөн эле бир көркөм адабият катары. Анан ушул жерден дагы кыскартып айта кетишим керек. Мисалы, азыр жана жаңы чыккан Кыргызстандын бестселлери болуп аткан дейбизби? Эмне үчүн китеп окушубуз керек деген Мамбетсон Ибраев агайыбыздын сонун китеби жаштардын колуна өтүп, бирден менен окулуп, мындай өтө көп жайылып атат. Ошол китепте эмне деп атат? Китепти кантип окушубуз керек деп атат да. Мисалы, жалаң адабий китеп окуган адам кыялкеч болуп калат дейт. Жанагы көп китеп окуп деле, мына жерде суроодо суралып аткан, көп китеп окуп деле ЖРТдан, жалпы республикалык тестирлөөдөн жакшы балл ала албай калып аткандар ошол жанагы жалаң көркөм адабий китеп окугандар да. Булар кыялкеч. Мындай анализ кылганды билбейт. Алар бардыгына мындай сезимталдуулук менен мамиле кылат. Мисалы, бардык эле жигиттердин баары ак боз ат минген, мындай баатыр, элим жерим деп күйгөн патриот ушундай элестетет да, бир жигиттен начар бир мамилени көрүп калган кезде жанагы бир жан дүйнөсүндө жабыркоо жашайт да. Анан жалаң илимий китеп окуган адам кандай болуп калат деп атат. Эмне үчүн китеп окушубуз керек деген жерде, жалаң илимий китеп окуган адамдар түнт болуп калат деп атат. Мындай бардык жерден бир көйгөйдү көрүп, ай, ушул чечилбей калды да, илимий көз караш менен карайт да. Буга да жашоо кыйын болуп кетип атат. Ошон үчүн мен айтат элем, мына жерде суроого байланыштырып, ким экен? The All Will Good деп ушундай англисче ат менен бирөө сураган экен, кечиресиздер, жакшы окуй албадым. Сиздин сураган сурооңуз боюнча, демек,
өтө тереңдеп кетпеш үчүн китептерди аралаштырып окуунун аракетин көрүш керек. Мен айтат элем, мисалы, көркөм адабий китептин жанында сөзсүз түрдө илимий китептерди, жанагы публистикалык стилдеги газета журналдардын макалаларын, ошону менен эле бирде эми Кыргызстаныбызда мен ишенем, баягы көпчүлүк байыбыз мусулмандар болгон үчүн ошол ислам диний китептерин окусак болот. Эми башка динди карманган адамдар болсо ошол диндин китебин окуса болот. Мындай бир багыттуу болбой, бардыгын аралаштырып окуса дегим келип атат да. Кыргыз тилден канча суроо келет жана кандай дейт. Эми бул суроо кичине бүгүнкү күндө мындай так эмес деп эсептесек болот. Анткени жалпы республикалык тестирлөөдө негизги тестинде ансыз тил ошол кыргыз тили бар, кыргыз тили бөлүмү деп туруп, сөздүк логикалык тест деген бар. Бул аналогиялар, сүйлөмдөрдү толуктоо, окуу түшүнүү бөлүмү. Андан кийин кыргыз тилинин практикалык, грамматикалык тести деген бар. Бул жерде 30 суроо келет. 30 суроого 35 мүнөт убакыт берилет. Бул тесттин эң акыркы бөлүгүндө келе турган бөлүм. Андан тышкары быйылкы жылда жалпы республикалык тестирлөө эмне болду? Кошумча предметтик тесттерине кыргыз тили адабиятын жана орус тили адабиятын кошту. Бул жерде буга чейин маалыматтар көп так эмес эле, бирок азыр деле мен мындай толук кандуу ишенимдүү айта албайм. Ушундай болот деп, бирок менин билишимче ошол кошумча предметтик тесттерден кыргыз тилинен 20 суроо, адабияттан 20 суроо келет деген имиштер бар. Адабиятка да даярданыш керек экен, бул кошумча предметтик тестте. Анан орус тили да ошондой, орус тилинен 20 суроо, орус адабиятынан 20 суроо келет. Жөнөкөй суроолордун катарында орто онлайн болобу деген да суроону узатыштыр досторубуз. Жакшы, эң сонун. Муну эми мен Сомонун директору болбогон үчүн буга катарында агай биз ортону онлайн үйдө туруп тапшырганыбыз жакшы же барып тапшырганыбыз жакшы деген да суроолор азыр ой жүрүп атат. Депрессия түшүп кеткен абитуриенттерчи. Ошол жөнүндө да айта кетсеңиз. Негизи эми онлайн бул, мисалы биз деле азыр онлайн түрүндө ошол жанагы Upgrade KG платформабыз менен, сайтыбыз менен даярдоонун аракетин көрүп атабыз. Андан тышкары ошол жерде эмгектенген мугалимдер, айрыкча ошол математика, Айсанат эжейибиз мен баш болуп колубуздан келген аракетибизди кылып, жанагы Zoom платформасы аркылуу, YouTube аркылуу ушул вебинар, семинар менен дагы эле баягы жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоону улантып атабыз. Эми токтоп турбасын деген Секом деле бул ишти баштады, башка бардык эле мекемелер бул ишти кылуунун аракетин көрүп атат. Анан ушул жерден көрдүм, бул мындай неме эмес экен. Онлайн даярдоо, онлайн окуу дегенен баягы баары бир мынтип тизеге тийишип, маңдай теске отуруп, эмоциясын ачык байкап, түшүндү, түшүнбөй калды деген көрүнүп турат да. Анан бул жерде азыр мына экөөбүз сүйлөшүп 70тен ашык адам бизди көрүп турат. Алардын эмоциясын көрө албаганыбыз үчүн ойдогудай бир нерсени айта албай калат экенбиз да. Мисалы азыр мына жерде 70 адам эгер маңдайына чыгып бир залда сүйлөп атканыбызда байкайт элек да, мыналар түшүнбөй калды окшойт, кой тур, мына маселени жеңилдетейин дейт элек, же түшүнсө бир баары шарактап күлсө, ушул жеткиликтүү болду деп биз да сүйүнөт элек. Ошон үчүн бул эми онлайн деген өтө көп мындай сонун нерсе эмес, албетте класста отуруп окуунун ордун ала албайт. Ошол эле сыяктуу жалпы республикалык тестирлөөнү деле мүмкүн болушунча барып эле тапшырган жакшы менин оюмча. Онлайн болбой эле койсун да. Анан эми онлайн болсо кичине малтуралар көбүрөөк болушу мүмкүн. Мисалы мага окшогон жалпылар жанына интернетти ачып коюп, апасын, атасын отургузуп алып, карап бер давай сразу жазалы, кичине халтура болуп кетиши мүмкүн. Менимче баягы барып эле тапшырган жакшыраак болот. Сонун. Ооба. Кийинки суроолордон агай дейт, апгрейдти жүксөпсүздөр дейт Play Marketке, бирок иштебей атат. Код керек экен дейт. Ошол жөнүндө да апгрейд жөнүндө да түшүндүрө кетсеңиз, учурда онлайнга муктаж да окуучуларыбызчы. Жакшы, онлайнга муктаждыктар көп эле болуп атат. Апгрейд
негизи Upgrade Check KG деген сайтка кирип, ошол жерден регистрация болуп окушат. Биздин Play Market'теги Upgrade деген тиркемебиз болгону ал ошол окуп аткан окуучуларыбыздын жанагы апталык тест алып, же болбосо жана сыноо тестин алып, алардын деңгээлин текшерүү үчүн гана коюлган. Ал ошол бизде окуп аткан окуучуларга код берилип, ошолор жазалат. Ал жерден жөн эле көчүрүп алган менен ошондой болуп калат. Иштебей аткандай болуп тура берет, код керек болуп. Анан негизинен азыр ушул Upgrade KG менен дагы ушул моундай абалдан пайдаланып биз окуучуларыбызга, бүтүрүүчүлөрүбүзгө, деги эле Кыргызстан боюнча бардык бүтүрүүчүлөргө бир ошол мындай бир мүмкүнчүлүк берели, биз деле бир аларга жардам кылалы деген максат менен ушул жакын аралыктарда Instagramдан да Upgrade KG'нин баракчасынан, мен өзүм билим борбору деген баракчамдан да байкап турушса болот. Жарыясын берип, ошол жалпы эле Кыргызстандын окуучуларына ошол бир күндүк же 2 күндүк ошол сыноо тестин өткөрүп берели дегибиз келип атат. Мисалы канча балл алат болсо экен, өзүн бир сынап алсын, муну бекер кылалы деп атабыз. Ошол кезде ошол Play Market'теги тиркеменин жардамы тиет. Кийинки суроолордон 2-3 жолу катарынан келди. Тезис деген терминди түшүнбөйм. Окуу түшүнүүдө бирок көп келет дейт. Эмне ал? Жакшы. Тезис деген терминди Upgrade KG'ге кирсе ошол жактан түшүндүрүп берем деп мындай реклама кылып коеюн. Бирок тезис пикир деген эле сөз. Адабияттагы термин, муну негизи жөн мектептеги кыргыз тилден адабияттан сабак берген мугалим эжеке деле түшүндүрүп бере алмак. Тезис бул ошол пикир деген эле сөз. Эмнени далилди талап кылган пикир. Далилдөөнү талап кылат. Мисалы, мен бир ушул жерде азыр бир ой айтып койсом, билбейм, кандайдыр бир пикирди айтсам, анда эгерде ошол мен айткан пикир суроо туудуруп калса, ушул чын болду экен деп калса, анда бул ошол тезис болуп калат да. Бул жака кийинки суроолордон Upgrade'ге чыгарган балл ортодой эле чыгарабы дейт. Тапшырып көрөлү дегендер кызыгып уже башташты. Ооба. Ошо бирдей эле ошол ОРТ кандай эсептесе ошол система менен эле муну математиктер ошол жагын түшүнгөн биздин агайларыбыз эсептеп киргизишкен. Бүгүнгө чейин мындай жаңылуу болгон жок, туура эле. Сурооңузга жооп бергениңиз үчүн чоң рахмат агай. Дагы бир суроо бар эле дейт. Туура жооп оңой чыгып калса эмнегедир промох издеп калат экенсиң дейт. Кантип жыртыдагы капкандардан кутулалабыз деп жолдорун издеп башташыптыр азаматтар. Ушул негизи жакшы суроо болду. Мен өзүмдө айтайын деп аткан оюм бар эле бул боюнча. Унутуп кетип аттым. Суроо келгени жакшы болду. Ушул жаштардан чыгат да ушундай көйгөйлөр да бул. Негизи жалпы республикалык тестирлөө мындай болот. Деги эле мындай суроо деги эле мындай тест түзүү, бул мындай билим берүүдө мындай болот. Сөзсүз түрдө биринчи жеңилден башталат. Мисалы, биринчи келген суроолордо оңой жооп болуп калса, мындай промох издеп өздөрүнүн мындай термини менен айтып коеюн, кыйналбаш керек. Мисалы, биринчи суроо, экинчи суроо сөзсүз түрдө жеңил болот. Баягы бул эмне? Биринчиден тестке концентрация болсун деген, баягы мындай өзүн бир нукка салып алсын деген кыязда. Анан экинчиден деги эле ушул тесттин системасы ушундай, бардык эле жерде бул дүйнөлүк система ушундай да. Биринчи жеңилинен башталат. Жөнөкөй башталат. Мисалы, коркпош керек. Биринчи башталды колонкалар бөлүгүндө. Биринчи колонкада Ада 2 деген турат, экинчи колонкада -2 деген турат. Кайсынысы чоң десе, мындай коркпой этпей эле чоң дей бериш керек да. Ал жерде мындай бир капкан издеп, жок бул алдап аткан жокпу дештин зарылчылыгы жок. Агай жооп берип коесузбу, сизде бул жактан маалымат болсо керек. Илимий макала тексттерди кайдан тапсак болот деп. Жакшы суроо, өтө сонун. Илимий макала тексттерди негизинен эми журналдардан тапса болот. Бул биз окутууда окуучуларга колуна карматып бере койгонго эң оңой бул Шокум журналы. Муну айлык
контент болуп сатып алып берип жүрөбүз, же болбосо интернетте Шокум KG деген сайтта эски макалаларын тапса болот. Болбосо азыр бүгүнкү күндө баягы жаштардын элдин арасында популярдуу болуп аткан Рухеш KG деген сайт бар. Рухеште да жакшы макалалар чыгып жүрөт. Ал жерде ар түрдүү мындай көркөм макалаларды да тапса болот. Ошол эле учурда илимий, публистикалык стилдеги макалаларды тапсак болот. Андан тышкары мисалы олуттуу болуп эсептелген, мисалы эми билбейм, эл аралык бир жанагы радиолордун сайттарынан, мисалы Азаттыктын сайттарынан колдонуп жүрөбүз тексттерди. Экология темасында, же болбосо жаңы ачылыштар боюнча дүйнөлүк кабарларды жазган эми Азаттык бар, BBC бар, ошол жактарда макалаларды алып окуса болот сөзсүз түрдө. Булардын ссылкаларын балким мүмкүн болсо бир баракчабызга жүктөп коебузбу, YouTube'дан алышса болот, мисалы. Ошол жактан бир тааныштыра кетсек болот. Агай, жооп берип коюңузчу сыранчы. Аналогияда так жообун тапсак да, бирок оюбуз ар тараптуу болуп, кээде кайсынысын белгиленгенси билбей калабыз. Ушул учурда так жоопту табуу үчүн эмне кылышыбыз керек деп жогоруда суроо келген, бирок тилекке каршы суроолор көптүгүнөн байкабай калып турбуз. Кечирим сурайбыз албетте. Ооба, суроолор көп болуп атат. Эми аналогиядан туура жоопту табыш үчүн менин мындай жалгыз эле кеңешим сөзсүз түрдө ошол аналогия байланыш түрлөрүнүн бардыгынан маалыматыбыз болушу керек. Мындай муну башка түрдүү бардыгын туура табыш кыйын. Мисалы аналогия байланыш түрлөрү, кыскача айта кетейин, бир канча түрү бар, бир 15-16, 17дей түрү бар. Аналогиялар, мисалы сөздөрдүн байланышуу түрлөрү. Ошолорду бир катар окуп чыкпаган болсо, эми ал жерде деле сөзсүз мындай бир илимий, абдан бир талкууну талап кыла турган бир оор бир темалар эмес. Мындай айтканда, жөнөкөй турмушубузда пайдаланылып жүргөн эле сөздөр менен жөнөкөй бир байланышуу түрлөрү бар. Ошолорду бир катар карап чыкса эле сөзсүз түрдө аналогиялардан жылыш болот. Антпесе ушундай боло берет, эми биле албайт кандай байланыш болгонун. Анан мен ушуну айткым келет да окуучуларга. Мисалы дейли, 5 тестти белгиледи. Ушундай кылып үйрөнүш керек, көнүш керек, билиш керек муну. 5 тестти белгилегенде айтыш керек, мисалы, мен бирөөнү точный туура белгиледим деп. Өзүнө ишениш керек, мисалы, мен ушуну билдим, ушул точный туура деп. Көбүнчө ушуну көрүп жүрөбүз да, биз деле даярдаган учурда көпчүлүк окуучуларыбыз баягы ар кандай кыска тесттерди алып каласың, 10 тест, 20 тест. Аны сурайсың, 20сы тең туурабы десең, билбейм агай, туура болсо керек дейт да. 20сын тегерек деп берди. Анан могу суроо көзүмө такалып калды, кечиресиздер, азыр жооп берем. Анан мен айтам да, каглайын, жок дегенде ушунун бирөө туура агай деп айтчы депчи. Ошо бирөө болсо дагы туура экенин мындай билиш керек өзү. Орусча айтканда уверенно билиш керек. Ишеничтүү түрдө билиш керек. Мунул туура. 5өөнүн бирөө туура болду, 2өөнү болжолдуу белгиледим, ушул туура болушу мүмкүн. Дагы 2өөнү жөн эле белгилеп койдум. Туура келсе келсин, келбесе койсун дедим, деш керек. Антпесе эч качан мындай биздин деңгээлибиз алдыга жылбайт. Анда 10 жолу тест тапшырса деле, 20 жолу тест тапшырса деле, бул окуучунун деңгээли алдыга жылбай коет. Анда ошол ордунда тура берет. Суроону өзүм окуп коеюн. YouTube каналынан агай, сиздин сабактарды кантип тапсак болот, издеп таппай койдум дейт. Жакшы суроо. Негизи ооба, менин YouTube каналым бар. Англисче тамгалар менен Турат Алыбаев деп жазылат. Турат эле, анан Алыбаев дегендин ысы англисче Y менен жазылат. Алыбаев деп. Анан менин YouTube каналымда деле негизинен баягы кыйраткан бир жырытыга даярдоо сабактар жок, чындыгын айтышым керек. Ал бар, бир аз сабактар бар, ал деле баягы башында айтканымдай, өзүбүздү таанытуу үчүн рекламалык колдонулган сабактар. Негизинен менин YouTube каналым ошол деги эле мен мындай
жашоодогу максатым ушул билимдүүгө дүйнө жарык деген бир принцип менен жашайм. Биздин элибиз дагы ушул билимдүү болсо экен. Баягы Нуржигит Кадырбеков замандашыбыздын досубуз, агабыздын бир сонун сөзү бар. Биз балким дейт Америкага акча жагынан, Кытайга эл жагынан, Орусияга курал жагынан, Жапонияга технология жагынан жете албай калышыбыз мүмкүн, жетпешибиз мүмкүн. Жок. Биз бул дүйнөгө мындай жер жүзүндөгү жалпы мамлекеттерге, дүйнө жүзүнө Кыргызстанды бир адеп ахлак менен, ушул илим менен кайрадан бир таанытып койсок болот. Неге болбосун? Мен ошол принципти карманган адаммын, өзүбүздүн окуучуларыбызга, мына угуп аткан бардык окуучуларга ошону бир мотивация катары айта кетет элем. Бул деңгээлге чыгып койсок болот. Дүйнөлүк деңгээлде өзүбүздү элестетишибиз керек. Мени дүйнө жүзү таанышы керек деп. Мен дүйнөлүк деңгээлде бир нерсе кылышым керек деген принцип менен, ошондой бир максат менен алдыга жолго чыксак, ошондо биз үчүн могул майда чүйдө проблема болбой калат, көйгөй болбой калат. Ошону айткым келет эле. Ошон үчүн ал менин каналымда деле мындай бир жырыты сабактарын издештин зарылчылыгы жок. Бар, ал жерде бир аз орфографиялар боюнча жакында жакшы сабак киргиздим. Бул деги эле ой өртүү үчүн эле эмес, баардык эле коомчулук үчүн өтө керек болуп турган нерсе. Мына жерде келип аткан суроолорду деле байкап атабыз. Мисалы орфографиялык өтө бир чоң мүчүлүштүктөр, кемчиликтер бар. Анан жанагы мисалы кыргыз ариптерин жазууда өтө чоң кемчиликтерди кетирип атабыз. Дагы эле мисалы үнүн ордуна ууну колдонуп келебиз. Бул эми чындай келгенде бир маданияттуу адамдын кыла турган катачылыктары эмес, биздин окуучуларыбыз мындай катачылыктарды кетирбеши керек. Муну ишенем. Албетте ушул жаштар, азыр ушул жерде ууп турган, ушул жерди көрүп турган жаштар Кыргызстанды көтөрө турган, Кыргызстанды дүйнөлүк деңгээлге алып чыга турган биздин эр азаматтар, кыз жигиттер ушул жерде. Мен ушуларга ишенген үчүн балким мени көпчүлүк эле окуучулар тааныбашы мүмкүн, кимди таап келип чыгарып алды дегендер болушу мүмкүн. Биз буга чейин мындай өзүбүздү деле мынчалык эл алдына алып чыгып бир популярдуу кылган адам эмеспиз. Балким ушул бир ойлорумду айтып калсам, ушул бүгүнкү жаштарга ушундай мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ар бир мынау кыйынчылык албетте. Онлайн даярдануу, мынтип үйдө отуруп калуу бир топ кыйынчылык. Азыр бул жакта да 2002-лердин пешенесине эшек тепкенби деген сыяктуу жаман сөздөр айтылып атат. Жок, бул кайтып балким бир ушул кыйынчылык биз үчүн бир трамплин болуп жаткандыр. Ушул жерде балким кыргыз коомчулугу, ушул кыргызстандык жаштар ушул жерде мындай аралаш Кыргызстандын башка улутундагы да окуучуларыбыз жүрөт, көрүп калдым. Мисалы өзбек, уйгур окуучуларыбыз болушу мүмкүн. Деги эле ошол кыргызстандык окуучулар үчүн, кыргызстандык жарандар үчүн бир трамплин болуп жатпасын ушул. Ушул ашуудан, ушундан секиргенден кийин биз кыйла жерге барып секирип түшөттүрбүз. Ошону эске алышыбыз керек да. Ушул болуп, ушул карантин болуп калып жакшы болуптур дейттирбиз да, балким кийинчи. Ошондон кийин биз Кыргызстан дүйнөнүн алдыңкы өлкөлөрүнүн катарына кирип албадыкпы дейт чыгарбыз да. Ушундай бир ойлорду айтып алайын деген дагы бир жакшы ойлор менен, ошон үчүн бул эфирди деле мен өзүм суранган болчумун. Албетте маанилүү суроо келип калды. Агай, кийинки сурообуз айтат. Агай, мен байланышка сала турган болсо дейт. Бул жерде тагыраак айтканда 20 суроодон 13 гана туура болуп калат да дейт. Өзүм жөн гана логикама салсам дейт, 20дан 19-18 туура болот дейт. Кандай кеңеш бересиз? Жооп берип коюңузчу деп Нурланов деген досубуз жөнөттү. Демек, байланышка салганда ката кетирип атат деген сөз. Логикага салдым, анан байланышка салдым деген экөөнүн ортосунда негизи айырмачылык жок. Логикага салып туруп байланыштырабыз да. Биздин логика деген бул биздин өзүбүздүн ой жүгүртүүбүз. Баягы логика кайсы тилден келген билбейм, бирок кыргыз тилинде мантык деп колдонулуп келген. Анан мына орустардын келиши менен бул сөз логика деп өзгөрүп калды. Логика деген сөздүн кайсы тилден келгенин азыр так айтып бере албай турам. Google достон сурагандан кийин балким жазып коюшум мүмкүн. Ошол мантык деген бул адамдын өзүнүн ой жүгүртүүсү. Мындай бир ойго салып, бир нерселерди салыштыра алуусу да. Мындай кылсам мындай болот экен деген ойго, чечимге келе алуусу. Анан мен ойго логикага салсам окшоп калат, анан байланыштырсам деген бул бир аз кичине чаташып калган суроодой болуп көрүнүп турат.
кайсынысы жакшы болуп атса ошол логикасын иштетиш керек. Логикасы күчтүү экен анда. Туура байланышты ошол жерден таап атат. Демек бул жана байланыштардын эрежесин туура эмес түшүнүп алган болушу мүмкүн. Кийинки суроо, кээ бир сөздөр телевизордо башкача жазылат дейт. Китепте башкача жазылат. Кимиси туура агай деген суроо келиптир. Бул кайсы телевизор менен кайсы китепти айтып атат билбейм. Эми саясий суроолор болсо эми ЧРТ тууралуу болуп атат го дейм. Анан көп мындай жакшы түшүнө бербедим. Мүмкүн болушунча китепте жазылган суроолорду туура деп эсептейбиз. Китеп биздин негизги билим алуу булагыбыз китеп. Китепке таяныш керек. Кийинки досубуздан суроо келиптир. 102, 110 саптарда автор негизинен деген сыяктуу суроолор келгенде биринчи текстти толук окулбай эле ошол саптарды окуп жооп берсе болобу деп окурманыбыз китепке үйүз суроо узатыптыр. Ооба. Мен ушул суроону күтүп аттым эле. Бул сөзсүз суралган популярдуу суроолордун катарына кирет. Муну өзүбүз окуткан окуучулар дагы ар дайым сурап келишет. Кээде ушундай бир маалымат катачылыгы болуп калып атат. Айрым мугалимдерибиз болсун, айрым ага эжелерибиз болсун, ушундай маалымат берип коюп атат. Биринчи суроолорду окуп алыш керек деп. Эгерде эми бир четинен туура болушу мүмкүн, айткан адам үчүн туура болгон болушу мүмкүн. Анткени мисалы, муну айткан адам сөзсүз бир баягы зээндүү адам айта алат да муну. Мисалы, ар бир тексттен 10дон суроо келип атпайбы? 10 суроону окуп туруп анан текстти окудум эле, бардыгынын жообун таптым десе, бул өтө зээндүү адам. Бул баягы 10 суроону окуп туруп эсинде тутуп калган адам. Анан муну ар бир окуучу өзүнүн мындай деңгээлин байкап көрүш керек. Эгерде 10 суроону окуп туруп эстеп калып атса, анда пожалуйста деген сөз. Бирок жеке мен өзүм андай кыла албайм. Мисалы азыр сиз 3 суроону удаа сурасаңыз, мен үчөөнү бирдей эсте тутуп кала албайм. Экөөнө жооп бергенче үчүнчүсүн сураш мүмкүн. Семик мырза үчүнчү суроо эмне эле деши мүмкүн да. Ошон үчүн мындай кылган учурда ушундай бир коркунуч бар. Адамдын жанагы ой жүгүртүүсү ошол суроолордун ичинен мындай маанилүүрөөк деп эсептелген бир экөөнүн үстүндө калып калса, тексттин бардыгын ошолго багытта окуп коюшу мүмкүн да, ошону издеп. Анан мындай учурда кайтып бир текстти 5 жолу окуганга туура келип калышы мүмкүн. Ошон үчүн биринчи окуган жакшы. Кийинки суроону берерден мурда достор, биздин убактыбыз аяктап баратканына байланыштуу албетте жакшылыкты жакындар менен бөлүшкөн кандай сонун демекчи. Азыр бул учурдагы эфирибизде достор менен азыр да бөлүшсөңүздөр, достор чакырсаңыздар болот. Балким өзүңүздөр маалымат ала бербей, достор да билсе кандай сонун. Кийинки суроону окуйн. Турат агай, саламатсызбы? Секондо окуу онлайн түрүндө улантыла береби дейт. Карантин бүткөндөн соң улантабызбы? Кыргыз тил калган болчу, Максат агайдан сабагым бүткөн эле дейт. Максат агайдын сабагы бүткөн эле дейт. Эми окуучуларыңыздан экен. Ооба. Бул суроону ошол мен өзүмө WhatsApp аркылуу жазышса да болот. Бул жеке суроолор болуп калды. Анан эми секон бирок онлайн түрүндө окуусун улантып атат. Бул карантиндин качан бүтүшү бизге мындай гарантиялуу нерсе болбой калды. Ошон үчүн азыр деги эле бул жерде жалпы эле вебинардын катышуучуларына баягы негизги нерсе ушул болуп турат. Онлайн даярданууну уланта бериши керек. Бул мен өзүмдү реклама кылайын деген деле максат эмес, же Upgrade Cage'ни реклама кылайын деген деле максат эмес. Мисалы Upgrade Cage болсо Кыргызстандын бардыгын тартып деле ала албайт. Белгилүү бир окуучулар бизде окуп аткан болушу мүмкүн, бирок ким каякта окуп аткан болсо, онлайн окуусун уланта бериш керек. Анткени карантиндин качан бүтүшү, ОРТнын качан болушу бул белгилүү болбогон нерсе болуп калды. Мисалы карантин бүтө калгандан кийин 10 күндөн кийин ОРТ болуп калышы мүмкүн. Мисалы анткени биздин азыр республикада онлайн окутуу жүрүп атат деген бул баягы формальный болсо дагы маалымат кетип атат. Окуучулар мектептин сабактарын телевидениядан канчалык жеткиликтүү алып атат билбейм, бирок алып атышат. Бул жалпы республикалык тест түрлөргө атайын даярдансын деген ансыз деле убакыт бөлүнбөйт. Ар бир окуучу кошумча даярданышы керек. Муну үчүн мектептен атайын убакыт бөлүнбөгөн үчүн ошол мектептеги эле окуунун негизинде тест алынып атат деп эсептелинет да, окуу токтогон жок дейт да. Окуу токтогон жок.
апрелде 3-чейректин аягында 1 аптага токтолуп калды деп туруп ЖРТны жалпы республикалык тестирлөөнүн 1 апта нары жылдырып туруп тест алып коюшу мүмкүн, мисалы карантин бүткөндөн кийин. Ошон үчүн буга мындай даярдыктуу болуш керек. Эртең окуучулар чырдай албайт, мисалы биз даярдана албай калдык дей албайт. Сентябрдан бери эмне кылып жүрдүң эле, 10 класста эмне кылдың эле дейт. Ошон үчүн даяр туруш керек. Мүмкүн болушунча азыр ушул онлайн даярданууну күчтөндүрө берген жакшы болот. Эми азыр онлайн даярдануу мен байкап эле атам, Секомдо болсун, Ошто мына рекорд бар, рекордто болсун, бизде апгрейдто болсун, же болбосо Жалал Абадта мына Аннур бар. Ошолордун бардыгы эле бул баары бир офиске келишпегенден кийин окуучулар, анан окуучунун онлайн окутканда мисалы жакшы экен, бир мугалим 20 эле окуучу окутпай 40-50-100гө чейин окута берет экен. Ошон үчүн бул жерде эмнени бааларды бир аз төмөндөттү. Ошондон пайдаланып, мисалы бир 2-3 жерде окуп койсо дагы жакшыраак болот. Мисалы рекордто да окуй берсин, Секомдо да окуй берсин, апгрейдте да окуй берсин дегендей. Мүмкүн болсо кана эми баягы жеке өзү даярданса окуучу, кана эми ошондой болсо абдан сонун. Анткени эртең студент болгондон кийин эч антип бир жерге курска барып жүрө албайт, өзү окуп аракет кылышы керек. Ошон үчүн бүгүнтөдөн өзү окуп аракет кылганды үйрөнсө дагы жакшы болмок. Эми аны үйрөнө албай атам, анда айла жок, онлайн даярданышы керек. Ортодагы апелляция жөнүндө айтып бере аласызбы дейт. Биринчи бул убакка чейин берилген эмес, бул мындай суроо. Кандай болгондо кирсе болот? Ага эмне кылыш керек дейт. Апелляцияга кириш үчүн жана мен башында айтканымдай эле, эми мен 5 суроону мисал кылып айтпадым. 5 суроонун бирөө туура болчу деп уверенный болушу керек да. Анан жалпы 150 суроо келет. Бул немеден математикадан 60 суроо, 30 математика, кадимки мектеп программасында математика, андан тышкары аналогия сүйлөм толуктоодон 30 суроо, окуу түшүнүүдөн 30 суроо, грамматикадан 30 суроо болуп, жалпы 150 суроо келет. Эми апелляцияга кирем деген окуучу 150 суроонун жок дегенде ошол 140-ын, 135-ин туура кылгандыгына өзүнө 100% ишениши керек. Ушунча кылдым эле, анан кайра ошол жалпы республикалык тестирлөөнүн жана эсептөө системасына маалыматы болуш керек. Аны эми ошо биздин агайларга кайрылса, балким биздин Амантур агай бар, Айсанат эжеги бар, математиктер, ошолор эсептөө системаларын вебинардан кийин бизге деле менин номеримди таштап коет чыгарсыз. Ошол жерден эле кайрылышса, эсептөө системаларынан бир аз түшүнүп бергенге аракет кылабыз. Ошонун баарын билгенден кийин анан апелляцияга кириш керек. Анан жөн эле баягы өзүнүн көңүлүнө баалы жакпай калса эле апелляцияга кире берүү болбойт. Ал жерден калбайт. Эмнеге кирдиң апелляцияга дейт, сөзсүз суроо суралат. Барган эле адамды апелляцияга ала беришпейт. 60-70 миң адам ОРТга кирет. Анте берсе бардыгы эле кире бербей апелляцияга. Ал деле бир түйшүк, ал деле бир иш. Ошондон апелляциядан качуунун аракетин көрөт. Бул СОМОнун адамдары деле болсо бул жерден укса болот. Өздөрү деле билет, күлүп өттүр. Апелляциядан аракет жасайт. Балким аз алып калсаңчы дейт сөзсүз түрдө. Эми ал деле, мисалы, мен деле СОМО болсом, мен деле аны кылмакмын, мисалы. Апелляцияга киргизбегенге аракет кылат элем. Мен ушуга эле ыраазы болуп кетет элем да. Кийинки суроо окуп түшүнүүдө сөзсүз эле стратегияларга бөлүү керекпи дейт. Кичине эми орус тилим өтө жакшы эмес, стратегия дегенин түшүнгөн жокмун. Окуу түшүнүүдө стратегияларга бөлгөнү кандай болот экен? Вебинардан кийин мага бир семинар кылып койсо жакшы болот. Эми бирок окуу түшүнүүдө мүмкүн болушунча ошол жанагы анализ кылып дегиси келип атат окшойт менин түшүнүгүмдө. Сөзсүз жана абзацтардын бардыгын талкуулап, бул абзацта эмне айтты деп талкуулап окуш керекпи деп атат, деп ойлоп атам. Сөзсүз антпесе болбойт. Баягы үйдө балким мисалы мен жөн адабий, көркөм адабий китептен 1 саатта 50 бет окуп коюшум мүмкүн. 100 бет окуп коюшум мүмкүн. Бирок мындай анализ кылып окуган кезде балким 1 саатта 3 бет, 4 бет араң окушум мүмкүн. Мындай талкуулап, эмне дегиси келип атат, автор могу жерде эмне деди,
кандай бир жанагы эмоциялык абал менен айтып атат, капаланып атабы, сүйүнүп атабы, автор бир нерсе айтайын деген ою барбы, же жөн эле бош нерселерди жазып атабы дегендей. Ошон үчүн бул жагы кичине анализ кылууну талап кылат. Жалпы республикалык тестирлөөнүн окуу түшүнүү бөлүмү антпесе болбойт. Ортого даярдануу боюнча обзор кылып, үстүрттөн айтып кетиңизчи агай дейт. Бул жакта суроо келиптир. Обзор эмес, былжырап эле 1 сааттан бери ушуну айтып атабыз. Кантип даярданыш керек. Но плюс 200 балл алуу деле ушул да мына окуучунун өзүнүн тынбаган бир эмгегинин, аракетинин натыйжасы. Эгерде ошондой бир аракетти кылбаса, жөн эле баягы мектептеги билим менен эле жүрө берсе, анан алтын сертификат алышы же 200дөн жогору балл алышы бул кыйыныраак. Сөзсүз өзүнүн ошол тынбаган, талбаган аракети. Анан мен ушул учурда мындай жалпы эле биздин республикабыздын мугалимдерине да бир кайрылуу кылып кетким келет эле. Муну жакын караларда да ушул бир кайрылуу кылып эле республика боюнча таратайын деп атам. Бир окуучуларыбызды окуткан кезде баягы эски жакшы советский система бар да, мындай СССР дегенде эле биз мындай баягы сапаттуу нерсени, бекем нерсени түшүнөбүз да. Анан СССРдын билим берүү системасы деле ошол СССРдын өзүнүн товарларындай бекем болгон, жакшы болгон, бирок бекем экен деп эле эски нерсени карманып жүрө бербей, мүмкүн болушунча баягы жаңыланууга аракет жасасак деп атам да. Мына окуучуларыбызды баягы начар болсо дагы, сапаты начар болсо дагы китайский жол менен деле алып кете берсек болот да. Анткени биз жөн гана жол көрсөтүүчүбүз да, багыт көрсөтүүчүбүз мугалимдер. Азыр ушул жерде дагы окуучуларга бир багыт көрсөтүүнүн аракетин көрүп атабыз. Окуучуларыбыз ушул багыттан пайдаланып, туура жолго өздөрү секирип түшүп кетип калышы керек да. Эски жолдо эле тырмышып баягы качественный жолдо жата бербей, мүмкүн болушунча рисковать этип жаңы жолго чыгыш керек. Антпесе бара турган максатыбызга кечигип атабыз. Мына эгемендүүлүк алганыбызга 30 жылдын жүзү болоюн деп келатат. Бирок Турат агай кечиресиз деп бир аз кечигип, толук баштан аяк көрүүгө үлгүрбөй калдык эле. Мейли, сакталат, вебинарды сактайсыздар. Дагы толук көрсөңүздөр болот. Анан ошон үчүн урматтуу окуучуларым, урматтуу бүтүрүүчүлөр, аглайын Кыргызстандын келечектери, ушул кыргыз мамлекетинин, ушул биздин өлкөбүздүн келечектери сиздерсиздер. Ошон үчүн мындай токтолуп турбастан, бирөөнү бизге келип жакшылык кылат экен, ушу Турат агай келип бизди жырытыдан укмуш кылып экен дебей, мүмкүн болушунча өз алдыңыздарча эртерээк бир жолго түшүп алсаңыздар сонун болот эле. Мындай илимди изилденип үйрөнгөндү үйрөнүңүздөр, урматтуулар. Качан университетке барып, ал жерден изилденүүнү үйрөнүп, анан эми жолго түшүп калганда деле 4 жыл өтүп университетти бүтүп кетип атасыздар. Ошон үчүн бүгүндөн баштаңыздар, аңлайындар. Илим деген ушул биздин өлкөбүздү дүйнөлүк деңгээлге алып чыга турган, ушундай эле шартта жашай беребиз дегенге ыраазы болсоңор, анда мейли. Ошо бизге окшоп эле 11-де эптеп бүтүп, университетти эптеп бүтүп, эптеп бир жерге жумушка кирип алып, анан эптеп жашап жүрө берсеңер болот. Эптебейли, аңлайындар. Эптебейли. Биз эң жакшысын кылалы, эң жакшы билимди силер алгыла. Мүмкүн болушунча мен ушуну колдойм, мисалы, чет өлкөдөн барып окуп келүүнүн аракетин көрүңүздөр. Азыр мисалы биздин мына бир боорлорубуз, казактарыбыз деле бизге чет өлкө болуп калды. Казакстанда да болсо барып окуп келгенге аракет кылыш керек. Өзбекстанда болсо да окуганга аракет кылыш керек. Качан сыртка чыкканда ушул жердин кадыры баркын дагы жакшыраак түшүнөрбүз балким. Ошондо дагы бир ийгиликтерге тезирээк жетербиз деп атам да. Агай, бул жакта жанатан бери 2-3 суроо эмес, 5-6 жолу кайталанып келди бул суроочу. Саламатсызбы агай дейт. Агай, тестте канча балдан берилет дейт. Кээ бир аналогия болсун, грамматика болсун, окуп түшүнүү болсун, ошолго кыскача жооп берип койсоңуз агай. Эми ушул суроону сурай беришет. Буну биз жооп бере беребиз. Көнүп деле калдык. Көп деле көйгөй эмес. Жалпы республикалык тестирлөөдө могу суроого мынча балл берилет деген ачык нерсе жок. Болгон ошол суроолорго жооп берүүнүн, балл берүүнүн бир жана алгоритми бар. Бул математиктер жакшы түшүнөт, информатиктер жакшы түшүнөт. Бул алгоритмин окуйт. Белгилүү бир суроого чейинки балдар башкача кетиши мүмкүн, андан нары башкача кетиши мүмкүн. Бул белгилүү эмес.
Мисалы мен так айтып койсом, мынауга мынча балдан берилет десем, эсептегенде сөзсүз 150 суроо 245 балдан ашып кетет же жетпей калат. Анан Турат агай жалганчы экен дейт. Бул жакта дагы бир суроо. Ортодо кимиси туура жазылган деген суроо келет дейт. Билим берүү жана илим берүү министрлиги деп бир китепте билим берүү жана илим министрлиги деп телевизордун бул жакта суроосун дагы кетти. Билим берүү министрлиги деп жазылган кичине тамга менен дейт. Ооба, жанагы айтылган сөзгө эми бул орфография эрежесине гана таянат. Биздин кыргыз тилинин грамматикасынын орфографиялык эрежелери бул 2008-жылы акыркы жолу кабыл алынган. Ошону колдонуп келатабыз. Муну орфография эрежеси деген 2008-жылкы китепти таап эле окуш керек. Мындай эрежеге эле таяныш керек, башка вариант жок. Ал телевизордо деле, китепте деле катачылык кете берет. Түшүнүктүү. Бул жактан жыртынын болжолдуу мөөнөтү качан болот деп жана кайра ушул суроону сурап атат. Сиз дагы кайра бир жооп берип коюңузчу. Ооба, эми бул жерде так эмес, белгисиз жылдырылды деди. Жалпы республикалык тестирлөөнүн мөөнөтү сөзсүз жылат. Бирок жана да эскертип айтканымдай, мисалы, биздин мектептеги окуу бир аптага гана токтоду. Ошону эске алып туруп, жалпы республикалык тестирлөө бир аптага эле жылып калыш ыктымалдуулугу бар. Андан көбүрөөк да жылып калышы мүмкүндүгү бар. Бирок эми жылат. Бул айтылып калды да, ооздон чыкты, жылдырылат деди. Бирок бул минимум бир эле апта. Ушул жерден баштап эсептеш керек. Бир аптадан нары карай да, анан нар жагына гарантия жок. Бир апта 10 күнгө даяр болушу керек. Себеби алар дагы бул деле бир түйшүк, баягы айттым, мисалы, ошончо адамдын тестин текшериш керек, аны кайра системага салыш керек, область, райондорго бөлүш керек. Эми бул иш түйшүк. Анан бул СОМОдо деле, ошол жана билимди баалоо жана эмне кылуу борборунда деле муну өтө деле көп адам иштебейт, азыраак эле адам иштейт. Ошон үчүн алар деле муну эртерээк убактысында бүтүрүп, жанагы окуу бүтүп, кайра университет ачылып калганга чейин чыгаруунун аракетин көрөт болуш керек. Ошон үчүн өтө көп созооруна көп мындай ишене албайм. Мисалы, жырты жайда болот деп күтпөш керек менин оюмча. Ошол май ичинде болушу мүмкүн. Анан жайга өтсө деле ошо июндун башы менен кылат го дейм. Буга ушул сыяктуу даярдыкта туруш керек да, мындай гарантия жок. Анан ал жерде мен иштебеген үчүн, аяктын жетекчиси мен болбогон үчүн так жоопту бере албайм. Ушундай эле болжолдуу. Мөөнөт аяктап баратканга байланыштуу агай бул жакта суроо келиптир. Жакшы бир мотивация берип коюңузчу, суроолоруңузга, кеңештерге аябай чоң ыраазычылык билдиребиз дейт. Мотивациядан бекер нерсе жок. Эң жакшы мотивация эле ушул. Биз азыр ушул жерде отурган жаштар, угуп аткан жаштар дүйнө Кыргызстаныбызды, кыргыз мамлекетин дүйнөгө тааныта турган дүйнөлүк алдыңкы өлкөлөрдөн кыла аларыбызга ишенишибиз керек. Ар бирибиз өзүбүзгө ишенишибиз керек. Жалпы республикалык тестирлөө жашоонун акыркы чеги эмес. Ал жерден начар балл алып калып, мындай үмүтсүздүккө түшүп кетпеш керек. Эч кандай проблемасы жок. Жыртыдан аз балл алып калып деле, балким ошонун натыйжасында балким бир башка бир окууну окуп, Кыргызстанды өнүктүрө турган бир кесиптин ээси болуп калышы мүмкүн. Анан мен азыр окуучуларыбызга ушул нерсени дагы көбүрөөк, мисалы, багыт катары айткым келет. Инженериялык илимдерге, химияга, физикага, математикага көбүрөөк басым жасашы керек. Ушуну айтсам көпчүлүк окуучуларым таң калат. Мисалы, өзү кыргыз тилчкен, бирок математика менен химияны мактады деп. Анткени мына бизди илимий тараптан өнүктүрө турган бул сөзсүз ошол дүйнөлүк илимдер. Математика болсун, химия болсун. Кээде баягы мен бир досум бар эле, кыргыз тилден республиканын олимпиададан биринчиликти алган. Анан мынтип берет эле, мен кыргыз тилден дүйнөнүн чемпионумун депчи. Анан кыргыз тилинин акыбалы ошондой эле окот. Мисалы, кыргыз тилге тапшырышы мүмкүн, ал да жакшы нерсе, өзүбүздүн тил, муну да өнүктүрүшүбүз керек. Бирок мына биздин мамлекетти дүйнөлүк деңгээлде өнүктүрүүнүн бирден бир жолу ошол так илимдерге